саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр. Чүй облустук соту 25 сентябрь күнү Алга Кылычев социалдык демократтар партиясы мүчөсү, саясий активист Алга Кылычевка болгон сот чечимин күчүндө калтырды. Ал 10 жылга эркинен кесилди. Бул ушул темада бүгүн сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Алга Кылычевдин адвокаты Жанат Гүлжигетов. Жанат мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Алгач эле суроо ошол жалпы Чүй облустук сотунун чечими ал кайсыл убакта чыкты, канча каралды? Ушул боюнча кененирээк айтып берсеңиз, анан иштин негизи өзөгүнө өтөбүз. 2024 жылдын 21 июнунда Аламидин райондук соту Алга Кылычевка карата өкүм чыгарып 10 жылга эркинен ажыраткан. 244 берене боюнча, бул барымтага алуу деген берене боюнча, орусча айтканда захват заложников. Биз ал өкүм менен макул болбой апелляциялык даттануу менен Чүй облустук сотко кайрылганбыз. Ошо Чүй облустук сот кечээ 24 сентябрда 2024 жылы өзүнүн чечимин чыгарды. Ал жерде ошо Аламидин райондук сотун күчүндө калтырды. Ошо 10 жылдык күчүндө калды, бирок бир аз өкүмдү өзгөрттү. Ал жанагы 3 ай ортодон СИЗОдо отуруп калды да азыр. Ошо 3 айды 1 күн отурган да 2 күн кылып эсептеп, ошол жагын эле өзгөрттү, калган жагын өзгөртүүсүз калтырды. Негизи Алга Кылычевка болгон айыптоолор кайсыл жылдан башталды эле? Себеп дегенде бул эми кой таш окуясы 2019 жылы болуп өткөн да, анан бери мисалы 5 жыл өтүп кетти. Бул иш качан башталды эле? Кайсыл эмне үчүн, дагы бир кызыктуу суроо, эмне үчүн бул башка кой таш иши боюнча башка да иш болуп атпайбы? Эмне үчүн бул алардан өзгөчөлөнүп өзүнчө бөлүнүп каралып атат? Бул барымтага алуу боюнча кылмыш иши ошол кой таш окуясына байланыштуу болгон. Ошо 2019 жылы сиз айткандай арада 4 жылдан ашкан убакытта сот отурумдары болду. Аламидин райондук соту карады. Эмне себептен Аламидин райондук соту карады? Анткени баягы эң алгачкы, эң негизги иштен 1-май районунда каралып аткан иштен бөлүнүп кеткен да. Бөлүнүп тергөө маалында жанагы макулдашуулар өзүнчө бөлүнүп, ошон үчүн Аламидин райондук сотунда каралган. Бирок Алга Кылычев сот башталган кезде макулдашуудан баш тарткан. Ошондуктан жалпы тартипте каралып, ошо 4 жылдан бери бул сот иши каралып, ошо 2019'да башталган иш 2024 жылы ушундай өкүм менен аяктады. Эми мындан кийинки кадамдар кандай болот сиздер тараптан, адвокат катары? Биздин кадамдар, биз жогорку сотко кассациялык даттануу менен кайрылабыз. Анткени бул иште көптөгөн бузуулар болду сот тараптан. Мындай кыскача токтоло кетсем, барымтага алуу деген берене коюлбады, ошо менен күнөөлүү деп табыл атпайбы? Бирок ошол барымта алган киши жок да. Мисалы орусча айтканда захват заложников, а заложника нету. Мисалы кинолордо деле көрөсүздөр го, баягы банктарга кирип, магазиндерге кирип, баягы оружиеси менен кирип элдерди баса калып, алар жатып, мисалы ушундай заложник деген ошондой да негизичи. Биздин түшүнүк юриспруденция деле ошондой. Бул жерде заложник жок болуп атат да. Мисалы жабырлануучулар, күбөлөр, ошол эле спецназ альфа спецназдын сотрудниктери жана милиция кызматкерлери сот отурумга келишти. Алар бирөөсү дагы Алга Кылычевди мени басып албай барымтага алды деп айткан жок. Алар баардыгы айтышты, мен тааныбайм бул кишини, көргөн эмесмин, эч кандай доом жок, билбейм депчи. Анан бизге түшүнүксүз болуп атат да, баягы заложник жок болсо кантип 10 жыл берип атат, кимди заложник алып атат? Бизге өтө кызыктуу суроо болуп атат. Андан тышкары биз сот отурумда өзүбүз да көптөгөн күбөлөрдү чакырдык да. Анын ичинде Курсан Асанов келди, Ирина Карамушкина жана башка дагы адамдар келген, баягы белгилүү адамдар дагы. Алар дагы сот отурумда айтышты, эч кандай акта барымта алуу болгон жок. Алга Кылычев өзүнүн көрсөтмөсүндө айтты, биз наоборот ошол баягы спецназды элден чыгарып кетчү кадамдарды жасадык депчи. Ал жакта деген эл көп болуп, эми баягы эл болгондо билесиз да, өтө оор болот, формачандар,
Аларды наоборот биз чыгарганга аракет кылдык, аларды сактап калдык. Ошо мени сактаган үчүн камайдыңарбы деп ошондой сөздөр болду да. Анан жалпы эле өкүм чыгарганда соттор алар далилдеп бериш керек да. Мисалы күнөөсүнчү адам күнөөлүү болгондо ал жерде жазат эмне себептен күнөөлүү, кандай болгон күнөөсү бар деп. Анан эң кызыгы Аламединский сот Шанкаев деген судья, Аламидин районунун соту, ал болсо Курсан Асановдун сөзүн бурмалап, ал ошол алга Кылычев келип туруп переговор кылган мен менен деп ошондой сөздөрүн жазып коюптур да өкүмгөчү. Бирок андай сөз болгон эмес да. Мисалы сот отурумга Курсан Асанов келгенде ал мисалы требованияларды койгон, алга Кылычевди айткан эмес эч кандай. Ал наоборот, булар эч кандай заложник алган жок, булар соттоого деп ушундай көрсөттүм берди да. Бирок судья алып туруп эле өзүнүн кая оюнан чыгарып, эле фантазиясынан чыгарып туруп эле өкүмдү жазып коюп атат да. Анан бизге бул өтө бир кызыктуу окуя болуп атат да. Мен ушу практикада биринчи жолу көрүп атам мындайды. Анткени баягы соттор ар бир жазган өкүмдөгү сөздөр алар сүйлөгөнгө же протоколдорго дал келиш керек да. Ошо. Андан тышкары кошумчалай кетсем, кечээ мурда күнү сот отурумда, кечинки сот отурумга келгенде биз соттук коллегиягачы облус соттук, биз больницадагы, ооруканадагы национальный госпиталь, ал жакта жаткан алга Кылычев өзүңүздөр билесиздер, 10 күндөн ашык реанимацияда жатты оор абалда. Ал жактан ошол бүт ооруп атканы боюнча маалыматтардын баарын алып барып бердик. Ал жерде ошол эле цирроз печени, гипертоник второй степени, өтө оор оорулар бар да, повторный ишемический инсульт, 2 жолу инсульт алыптыр. Ал оорулар менен мисалы түрмөгө камаган болбойт негизи. Ал ошо 91-ci беренеде жазык кодексте жазылган, эгерде оор оорулар менен ооруп калса өкүм чыккандан кийин аны ал кишини бошотуш керек жазадан. То есть ошол бошотуу боюнча да биз айттык кече, эгер актабасаңар жок деген ошол бошотуу жагын караштырып бергиле депчи. Анткени мына келе атканда да мисалы азыр да 5 жылдай камалып отурат да, мисалы камап отуруш керек аны эми жазасын алып. 5 жыл кантип отурат билбейм да мен. Мисалы жанагындай оорулар менен түрмөдө эмес, сыртта деле оор да жүргөнчү, өзүнүн дайым балтак менен басып жүрөт. Ошо. Анан ушул биз укук коргоочулар менен дагы алга Кылычевдин жанагы оорусу боюнча да талкуу кылганбыз. Өзү кандай баалап атат? Бул эмнеден улам болуп атат? Мунун чыныгы себеби, мисалы, эгер чын эле ал жакта кайсы бир көргөзмөлөр жок болсо, биз мисалы көрдүк, ошол эле Альфа спецназынын милициянын өкүлдөрү дагы алга Кылычевди көрбөгөнүн айтышты да, эми барымтага алгандардын арасында. Ошого карабастан ушундай чечим чыкканынын себебин өзү кандай баалап атат? Өзү эми кандай бааламак эле, өзү айтып атат эми бул баягы саясий иш мага эми карата деп ошондой баалап атат. Анан акыйкатсыздык жөнүндө айтып атат. Ал өзүнүн көрсөтмөсүндө айтып атпаймынбы, ошол мен наоборот элге жардам, ошол жанагы балдарга, спецназдарга жардам берип аларды чыгарганга аракет кылгам. Анан мен жөн жерден эле 10 жыл оңой эмес да. Ошондой эле баалап атат. Жакшы баалабайт да андай. Ошондой өкүм чыгып атса. Ал Ден эми ден соолугу соолугунан аябай кыйналып атат. Ден соолугунан кыйналып атат. Биз сезон жетекчисине ошол республиканский ооруканага, республикалык ооруканага да кайрылып, каттар менен кайрылып араң больницага жаткырдык чынын айтканда. Өтө оор болду. Албайбыз дешти больницага. Алып чыкпайбыз дешти. Анан араң улам кат жазып атып, эметип атып бараң алып чыктык. Ушул ден соолугу боюнча келгенде, бул эми мындайча айтканда, ушул абалдагы кишини мисалы убактылуу кармоо жайында деле кармоо, түрмөдө кармоо бул кыйноо катары эсептелинет эмеспи, пытка деп коет э. Ошол тараптан мындай бир атайын бир көз карандысыз эксперттерби же болбосо кандайдыр бир иштер жүргүзүлүп атабы ушул жагынан?
ден соолугуна, мейли калган жактары саясий себептерден улам чечим чыкканы менен анын ден соолугу деген бул мындай гумандуулуктун факты болуп атпайбы, факторычы? Эми азыр ден соолугу боюнча биз дагы жаза аткаруу мекемесине кайрылабыз. Алар кандай баа беришет билбейм. Бирок негизи ал жактан дагы обследование кылыш керек да. Обследование кылып, толугу менен комиссия түзүш керек. Врачтар бар да ал жакта дагы. Ошо врачтар комиссия түзүп, ошо көрүш керек. Ошо оорулар менен да калган 5 жыл отура алабы, өткөзө алабы абакта. Ошонун баарын чечиш керек да. Эми кечээ эле чыкты өкүм, азыр биз ошолор менен баштайбыз. Азырынча ошо СИЗОдо эле. Бир эмки үч балдарда ошо түрмөгө которот го. Ага. Анан негизи эле ушул мисалы кой таш иши боюнча алсак, бул аябай бир чоң иштердин бири болуп саналат Кыргызстан эгемендүүлүк жылдарында болгон. Алга Кылычевдин ошол жерде соттук териштирүүлөрдө чыныгы орду боюнча, мисалы күбөлөр көрсөтмө берди дейсиз, башка кишилер келип атайын ошол жердеги саясий ар кандай саясий фигуралар да келип айтып берди дедиңиз. Негизги орду чынына келгенде кандай болуптур, ошол кененирээк айтып берсеңиз да. Себеби дегенде бул 5 жыл мурда болгон окуя, мындай мүмкүн көрөр армандардын эсинен да чыгып кеткенде, эмне болду эле ал жакта, кандай болду эле дегенчи, иштин өзөгү. Эми иштин өзөгү боюнча негизги эле баарына маалым болгон да ошол Атамбаевди кармаганы спецоперация болгон экен. Ошол маалда Атамбаевди кармаганы келишкен. Ошол ал жакта өзү жогору окуялар болгон. Анан кийин ошол спецназ кызматкерлери баягы ичинде калып калышкан да. Анан ал жерде баягы эл аябай жини келип ал кызматкерлерге аларды баягы аларга негативдүү настрой болгон да. Анан ошол маалда ошо бүгүнкү күндөгү айыпталуучулар, ошо захват заложников деп аткандар, аларды захват кылбай эле аныкча аларды сактап калышкан да. Биздин баягы алардын сотто болуп аткан көрсөтмөлөр боюнча ошондой баа берсек болот да. Алар ошол эле Курсан Асанов менен байланышып чыгарып кетүү жолун издешкен да. 5 миңдей эл болгон дейт. Алардын мисалы арасында дагы ар кандай негативный настроенийлер бар, үчүнчү күчтөр болушу мүмкүн, баягы чагылчыл адамдарчы. Ошолордон баягы ден соолугун спецназ балдардын ден соолугун ойлоп булар сактап калышкан. И ошо чыгаруу жолун ойлошкон. А бүгүнкү күндө кайра ошол сактап калган кишилер кайра эң биринчи эле ошо Алга Кылычев. Ошо биринчи эле 10 жыл алып атат да. Мындай бир аз акыйкатсыздык болуп атат да биздин оюбузда. Анткени мындай өзүңүз ойлосоңуз, мисалы захват заложников болгондо ошол эгерде чынында Алга Кылычев захват кылса, мисалы барымта калса, анда ошол спецназдар айтат эле да, мына могул киши бизди кармады, чыгарган жок депчи. Мисалы угрожать этти же башка мындай ушундай бирдеке болмок да. Алар айтып атпайбы, бул тааныбайм бул кишини депчи, көргөн эмес. Акта көп киши болчу, бул кишини көргөн эмес, бизге эч кандай андай болгон жок, претензиябыз жок, болгон иш болду деп айтып атышат да аларчы өздөрү. Анан жабырлануучу жок болсо, күбө жок болсо, эмнеге мындай чечим болуп калды, мен түшүнбөй атам. Ал эми соттук териштирүүнүн өзү узак убакытка созулду. Негизи соттук териштирүү кандай жүрдү? Кандай мындай өзгөчөлүктөр болду? Кандай экспертизалар каралды? Мүмкүн видеолор бар болчу? Ушул жөнүндө да айтып берсеңиз. Соттук териштирүүдө көп күбөлөр келген жок сотко башында. Анан 4 жылдын ичинде акыркы эки улам 3 сот оошту окшойт. 3 сот оошуп баягы соттор дагы кетип калат, келип калат, ушундай болуп калбадыбы? Ротация болду. Анан ошо акыркы судья Шанкаев деген акыркы жылы ишти созуп баштады да эмнегедир. Ишти созуп баштады. Биз батыраак караганды сурадык да. Анткени баягы бизге жыйынтык керек болчу да, кандай чечим кабыл алынат. Анткени үй камагында жүргөндө эле чектөөлөр бар, мисалы кечинде чыккан
Бул ушундай эмелер бар да. Анан эмнеге жылдырды десек, көрсө ошол күбөлөрдүн келишин талап кылды да кечке элечи. Анан прокурорлор угушуп атты. Улам бир прокурор келет, айтат: ой, мен алып келем күбөлөрдүн, докажу его виновность дегендей болупчу. Мисалы табам деп кишинин бирок таба албай коюшту да. Улам бирөөсү келет, мисалы бир айда бир күбө келет же эки күбө келет, келип эле: жок, тааныбайбыз, бул эч кандай доом жок деп кетишет. И баягы айыптоо тараптыкы окшошкон жок да. Анткени жок дегенде бир киши ушунча созулгандан кийин бир киши хотя бы келип айтса, мына ушул киши менин барымтага алган десе, мен айтат элем да, анда акыйкатты чечим болду депчи. Ушунча созушту, ага да унчукан жокпуз, ага да мени дедик. Бирок эң чоң процессуалдык бузуу бул иште мындай болду да. Акыркы сот отурумунда 21 июнда, 2024 жылы, жана район чечим чыгарбадыбы, өкүм чыгарган, ошондо ошол күнү мен өтүнүч бергем соткочу, сот отурум жылдыруу боюнча. Анткени Таласта похоронумда жүргөн элем да. Ал өтүнүчүмдү четке кагып, судья көчөдөн эле бир адвокатты алып кирип, Алга Кылычевго анын адвокатына, сенин адвокатың деп жарыш сөздү сүйлөтүп, ошо менен өкүм чыгарып салып атат да. Бул биринчи жолу болуп атат да, мындай андай болбойт да негизичи. Анткени ал адвокатты, мисалы, же мен тааныбайм, же Алга Кылычев тааныбайт, ал мисалы сотко келип эле 40 том иш да ал жердечи. 40 том иш менен 5 мүнөттүн ичинде тааныша албайт да, туурабы? Ал өзүнүн позициясын кылыш керек, коргоо позициясын. Ошо менен биз жарыш сөзгө да катыша албай калдык да, өзүбүздүн позициябызды да айта албай калдык. Анан ошол бир адвокат келип эле болду, ошо менен өкүм чыгарып. А негизи процедура боюнча, эгерде мени адвокаттан четтетсе дагы, эгерде макул четтетсе, анда укугу бар сот, келбей койду деп четтетсе, баягы центр координации деген бар, ГКУ деп коет, гос адвокаттар, адилеттик министрдин астында ушундай эме бар, мамлекеттик адвокаттар берүүчү өзүнчө центр бар. Ошол жака сот кат жазыш керек эле да. Мына Алга Кылычевдин адвокаты келбей атат, жок, ал мамлекеттик адвокат бергиле деп. Ал кат баргандан кийин кайра баягы график дежурство менен, график мамлекеттик адвокаттар дежурствого, ошол график менен кайра жибериш керек эле. Мына Баланчаев адвокатты бердик, анан ал адвокат келип иш менен таанышып, Алга Кылычев менен сүйлөшүп, кандай болду эле ишим, эмне болду эле деп даярданып, анан баш керек эле. Бирок ушундай болду да. Бул өтө өкүнүчтүү. Эгер ушундай эле шашып камагысы келсе, бир аз убакыт берип баарын, процедураларын сактаса туура болмок да. Анан мындай процессуалдык каталар негизи ошол облыстык чүй облыстык соту карап атканда деле мындай бир жүйө катары келтирилдиби сиздер тараптан? Бул эми процессуалдык каталар Албетте, негизи адамдын албетте. тагдырына таасир берип Туура, атпайбы? туура. Албетте, Анан биз анын ошондо баарын кандай айттык. реакция болду? Албетте, бунун баарын айттык биз. Кечээ айттык, процессуалдык да нарушенияларын айттык, материалдык да айттык. Киши жок, жабырлануучу жок. Кантип камайсыңар бул кишини деп. Соттор деле түшүндү. Анан мындай мен байкасам түшүнүштү да, күнөөсү жок экенин. Даже прокурор өзү жарыш сөздө кечээ минтип айтты да, Оорукчан кишиге эмне баягы жазасын жеңилдетип бербейсиңерби деп айтты да, ушундай маанилечи. Анан эми билбейм, мен ушундай чечим кабыл алды. Ал райондук соттун жана мындай процессуал нарушениялар боюнча, ал боюнча судьянын үстүнө да кайрылган, мен соттор кеңешинде дисциплинарный эми совет бар, ошол жака кайрылган. Анан эми алар кандай чечим кабыл алышат, аны да билбейм. Анан негизи эле сиз айтып кетпедиңизби? Мындай билесиз, бир 2 жума мурун эле Алга Кылычев реанимацияда жаткан болчу. Эми анын абалы жөнүндө дагы маалыматтар байма-бай чыгып турду. Бул учурда ошол гумандуулук принцибин колдонуу менен кандай жаза бериш керек эле? Мейли ошол учурда жанагы чын эле күнөөлүү деп табылган күндө дагы кандай жаза берилиши керек эле Кыргызстандын мыйзамдарына ылайык? Эми Кыргызстандын мыйзамдарына ылайык ошол барымта калуу бул өтө оор берене да. Ал жерде 10 жылдан өйдө кетет да, эркин ажыратуучу 10 жыл, бул минимальный эле кетет.
Бирок мисалы эгер жеңилдетем десе, мисалы башка беренелерге деле мисалы переквалификация кылса болот да, жеңилирекчи. Ошол эле баш алмандык кылуу, массовый беспорядки. Тем ушундай ушундай баягы беренелер бар да жеңилирекчи. Ошолорго переквалификация кылып, баягы бошотуп койсо деле жол берет мисалы сотторгочу. Бирок маселе адам эмес да, маселе ошол барымтага алуу боюнча болуп атпайбы? Мисалы күнөөсүз адам болсо, реалдуу күнөөсү жок болуп атса, кантип камап коет деген ошол маселе болуп атат да. Мисалы биз айта албай, ай биз мисалы иште дагы, реалдуу позицияда дагы күнөөсү жок болуп турат да. Анан биз айтпайбыз да, жок бизге жеңилирээк статьяны коюп бергиле депчи мисалы. Бизге давай массовый беспорядка менен бизге чыгарып койгула условный срок деп. Кантип эгерде иш материалдарын айтып атпаймынбы, заложник жок. Заложник жок. Биз заложника посадили по захвату заложников да. Ошондой болот. Сиз мисалы ушундай ар кандай мындай бир коомдо талкуу жараткан иштерде өзүңүз адвокат катары чыгып жүрөсүз, анан сиздин оюңузча ушундай учурларда сот системасынын кемчилиги катары эмнелерди айта аласыз? Ушул өзүңүздүн практикаңыздан эмне үчүн ушундай соттор эмне үчүн ушуга барып атат? Сот системасы, институт катары кандай кемчиликтери бар азыр бүгүн? Сот системасы биринчиден чечкиндүү болуш керек да. Чечкиндүү болуш керек. Мисалы күнөөсү барбы адамдын, камаш керек мыйзам чегинде. Күнөөсү жокпу кой бериш керек да. Азыр соттордо тилекке каршы мисалы эгерде актоо өкүмүн чыгарам десе соттор мындай ой болот да. Актасам мени элдер ойлошот акчалуу алды депчи. Ошон үчүн мен актабай эле коеюн дейт да. Эми ушундай логиканы карасаңыз ошон үчүн актабай коем дейт да. Бул туура эмес да, адамдын тагдыры чечилип атат, туурабы? Баягы эле эл эмне дейт депчи, мен актап коюптур, акча жеп алыптыр дейт, мен жаман ойлоп калышат деп. Анан ушундай обвинительный уклон бул Советтер Союзунан бери келатат да. Ошолчу. Бирок негизги сот чечкиндүү болуш керек, эч кимге мисалы көз каранды болбош керек. Ал жерде мына мисалы иш бар, мыйзам бар. Ар бир иш эле билинет да. Кимдин күнөөсү барбы жокпу билине эле калат да. Сот отурум болгондо сурактар болот, баардыгы күбөлөр, жабырлануучу, айыпталуучу баары сурагында билине эле турат. А соттор деле билет кимдин күнөөсү бар жок билине эле калат да. Анан маселе бул чечимде да. Чечимде. Чечкиндүү чыгарса сот системасы, өзүнчө сот бийлик катары күчтүү болсо, эч кимге баш ийбесе, бир гана мыйзамды алдына алса, эске алса, андан сот системасы өнүгөт. Андан тышкары мисалы мен ар дайым айтып жүрөм, баягы сот аратчыларды киргизишсе жакшы болмок да, суд присяжных деп коет, присяжных азыр дагы жылып кетпедиби? Мисалы ушундай ушундай иштерде, мисалы кой таш окуясы же жана башка иштерде өтө оор кылмыштар боюнча сот аратчылар болсо жакшы болмок да. Анткени эл өзү көрмөк да. Мисалы 12 киши келип отуруп реалдуу күнөөсү барбы жокпу көрмөк да. Анда мисалы судья дагы уже башкача чечим кабыл алмак ойлойт. Негизи биздин убактыбыз аягына чыгып бараттыр. Ошол суроодо эгер Кыргызстанда Жогорку соттун чечими бул акыркы болуп саналат, анан ага чейин азыркы сиздердин кандай кадамдарга бара турган болуп атасыздар? Биз билебиз мынау деген массалык маалымат каражаттары бөлүшүп атат бул маалыматтарды жалпы, анын абалы боюнча атайын укук коргоочулар иштеп атат, ден соолугу боюнча. Негизи эле сиздер кандай кадамдарга барып, кандай мындай укуктук коргоо механизмдерин колдонгон атасыздар? Себеби энди бул ден соолуктагы айрыкча ушул акыркы соттогу 2 жума мурундагы абалы аябай оор деп эсептелинген да, бардыгы ушул жерде жазып атышкан. Кандай абалда экен, азыр кандай кадамдарга барганага аракет кылып атасыздар? Бизде укуктук талаада бир эле жол бар. Биз мыйзам чегинде ишти алып барабыз. Бул Жогорку сотко даттануу, кассациялык даттануу менен кайрылабыз албетте. Качан кайрылабыз азырынча билбейм. Көрөбүз, сүйлөшүп дагы өзү менен. Анан оорусу боюнча албетте жаза аткаруу
органга кайрылабыз биз, мекемеге. Ал жерде ошол комиссия түзүп, ден соолугун комиссионуна доктурлар карап өздөрүнүн жыйынтыктарын, тыянактарын чыгарыш керек экен. Анан алар чечиш керек ошого калган жазасын өтө алабы, өтө албайбы, ден соолугу жана жол бербей ошол маселелерди чечиш керек. Биз аны талап кылабыз ал. Ал эми соттор тарабынан сиз айтып кетпедиңиз, соттордун коллегиясына кайрылдык депчи. Бул тараптан ошол мүмкүн укук коргоо органдарынын, прокуратура кызматкерлеринин процессуалдык кандайдыр бир кемчиликтер боюнча. Ал боюнча биз кайрылганбыз. Ал эмидин райондук сот судьясынын үстүнө азырынча жыйынтык чыга элек. Азырынча карап атышат. Кандай жыйынтык болсо биз айтып коебуз албетте. Ал укук коргоо органдары боюнча бул эми соттор чечим кабыл алганда алар мисалы эгерде жогорку сот мисалы Чүй облус соттун же райондун сотун жокко чыгарса анда булар мыйзамсыз чечим болуп калат. Анда только соттун үстүнө укуктук баа берсе болот да. Ошондуктан азыр мисалы ал маселе эртерээк бир аз. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Чүй областык соту Социал-демократтар партиясы мүчөсү, саясий активист Алга Кылычевге карата Аламүдүн райондук сотунун чечимин күчүндө калтыргандыгы жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто Алга Кылычевдин адвокаты Жанат Гүлжигитов болду. Жанат мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.